Кандай чыгаргандар? Канчанчы класс? Жети. Жетинчи. Беш, алты, жети. Дорогой Сооронбай Шарипович, это проект, в котором вы с помощью кода должны заставить человечка, чтобы он подвигался. Его зовут Актан. Он будет строить себе дом, но начнет с обычной стены. В этом вам поможет Аруке. Урматтуу Сооронбай Шарипович, анда мен бул программа менен колдонууну көрсөтүп берейин. Бул Актан. Актан бул персонаж. Ал жылыш үчүн мына командалар тизилип турат жана бул жака ал командаларды тизип, программировать эткенди кылабыз. Жана биздин тапшырмабызда Актан өзүнүн үйүнүн дубалынан баштайт. Актан бул дубалын курду. Курду да. Ооба. Эми экинчи кадамын өзүңүз кылып көрсөңүз болот. Актан үйүн толук куруш Үйрөнгөндөн кийин керек. Тандоо да. Ооба. Берем сюда, вот это берем сюда, да, это тоже берем Эми да. Бул мисал, мисалдан үчөөнү кылыш керек. Бияка алып барабыз да, бул жерге. Буну жылдырабыз да бияка. Ооба. Бияка алып келебизби? Ооба. Ичине киргизебиз баягындай кылып. Ооба, тиги. Эми кайра кайталоо командасын кошуш керек. Эми аткар. Аткар. Бүттү. Туптуура болдубу? Сиз баардыгын туура аткаргандыктан, сизге мына сертификат берилди. Мына азыр жасалма интеллект, виртуалдык чындык, роботтор, өнүгүп аткан технологияларды келечекте ишке ашырыш үчүн мына анын баары силердин колуңарда. Мына мектепте окуп аткан, жогорку окуу жайларда окуп аткан студенттердин колунда. Анын баарын силер өнүктүрөсүңөр. Ошон үчүн силер мына бүгүн өз күчүңөрдү мына сынап көргүлө бүгүн. Код сааты.